Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн число 2-февраль 2025-жыл. Ноокат шаарындагы бүгүнкү түштөн кийинки курс, достор. Бүгүн дем алыш күн. Капитал банк менен Доскредо банк иштейт экен. Түштөн кийинки курс кандай болуп калды, достор, чогуу көрөбүз. Бирден лайкты басыңыздар. Биздин каналга сөзсүз катталып, биз буюрса пайдалуу видеолорду чыгарып турабыз, достор. Рубль буюрса бүгүн Доскредо банкта 0,88. Ушуга дагы шүгүр кылайлы, өтө сонун, жакшы. Ал эми рубль сатып алуу болсо 90, доллар 87,30, евро 90 сом 50 тыйын, казак теңгеси болсо 0,118. Акча алмаштыруучу обменкаларда 87,5 экен. Сатып алуу болсо рубльде 90, доллар 87,50, казак теңгеси болсо 0,16 экен. 75ке караганда 0,88 өтө сонун, жакшы. Кудайга шүгүр кылайлы, буюрса бирге чыгат деген үмүттөбүз. Капитал банкта дагы 0,88, сатып алуу болсо 89,5, доллар 87,30, евро 90 сом 40 тыйын, казак теңгеси болсо 0,117. Бүгүн дем алыш күнү, дагы өтө сонун. Буюрса эртең биринчи күндөн банктардын дагы баардыгы иштеп баштайт, ошондо дагы жакшы ниетте болобуз. Буюрса көтөрүлөт деген буюрса ниеттебиз, достор. Мына ушинтип видеобузду жыйынтыктайбыз. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан.